қайны король айтқан болуш керек. Келін ана атқарушы, ұшыл милдетін атқарушы, келін ұшыл келді бе, жашаш үшін ұшын айтқан қылу керек деген мақсатта жүрдік та жоқ. Келін дағы бір өдің үйбілесі, келін дағы бір өдің қызы, келін дағы келечектегі ене, келін дағы келечектегі чоң ақыл есту, ақылында бар жоқ жаратқан аяп. Біз ұшынды байвеші қылып тәрелесіміз деген келдік бойлық қалында. Ал стереотиптерді чертке қатқан қайнені. Гендердік мәмілелерді құруының чемпионы. Бақтылу үйбілесірін білгенені. Айылдық активист, алты баланың апасы. Гендер дегенді білесіздер, бұл әмі теңшілікті білдіреді. Аял мен еркекті, үйбілуді қызың мен ұлыңа барына тең мәміле жасаш керек дегенді білдіреді. Бұл деген біздің түштікті өгөінші, негізі зордық зобылықтың түрлерін бір түрі де бұл. Зордық зобылықтың түрлерін сіздер білесіздер, физикалық түрі бар, психологиялық түрі бар, жаңағы экономикалық түрі бар, сексуалдық түрі бар, көп ұшырда біз айтып кетпейіз. Ошондой эле гендердік. Гендердік деп айта тұрған болсақ, бізде қайсыл жағы, көбінчеле аял киши үчүн же кыз бала үчүн көп нерселерді чектетип коет да бізде. Ушул түрі бізде түштүктө аябай көп жайылган. Мен айта турган болсом, сөзсүз эле жумушта эмес, үй бүлөдө дагы. Биз мына окутуп атканда көп түрүндө мен жеке мен айтып кетип, үй бүлөдө дагы гендерге чоң ролду, чоң көңүлдү бурсак деп. Себеби дегенде, гендер дегенде көбү бизде эркек кишилер ойлойт, аялдарга гана тиешеси бар деп, тилекке каршы. Бул андай эмес, бул бардык үй бүлөгө, жана мен айтып кеттим дагы, кайталап кетейин, кызына, уулуна бирдей мамиле, келинине, күйөө баласына дагы бирдей мамиле, неберелерине дагы бирдей мамиле жасаш керек. Вот ошону гендердик мамилелер деп айтат. Мында киндер эмне иш аткарары баардыгы жазылат бул жерде. Келиниң эмне иш аткарат, өзүң эмне иш аткарасың, канча акча таап келесиң, ким акча таппайт, күйөөң канча акча таап келет ошол. Сүрөт аркылуу Катча Канжароева үй бүлө мүчөлөрүнүн жасаган жумушун анализдейт. Эми таракты түзгөндөн кийин оң жагына эркектер үчүн, сол жагына аялдар үчүн да бийтикчаларды тарта алабыз да. Бактылуулук дарагы деп аталган бул ыкма үй бүлөдөгү мамилени жакшыртып, үй тиричилигиндеги иштерди тең бөлүштүрүүгө жардам берет. Балам кой багат, мал багат, келин болсо үйдөгү жумуштарын аткарат. Алар дагы балам бар калат экен да, ушул немен дарактын, бактылуу бир дарагынын мааниси. Аларды сен киреше таппайсың, сен эч нерсе кылбайсың дебей, алардын кылган кирешесин баалообуз керек экен, акчага айтат. Катча Канжароева Өзгөн районуна караштуу Мырзаке айылынын тургуну. Ал айылдык китепкананы жетектейт. Алты ай мурун ГАЛС гендердик сезимталдыкты изилдөө программасын бүтүрүп, учурда айылдаштарына бул ыкманы окутуп келет. ГАЛС программасында бул 5 баскыч бар экен. Биз биринчи ГАЛСка киргенде кыялдануу, кыялга саякат, анан бактылуу дарагы, бактылуу дарактан кийин киреше бөлүгү, акырында бриллиант деп 5 ыкмасын окуп чыктык. Бул мисалы үчүн үй бүлөң боюнча эле алсаң, бул кыялдануу деген аябай өзүнчө башкача ыкма экен. Кыялданып, үй бүлөңдү көп нерсеге бактылуу кылсаң болот экен. Кыялдангандан кийин эле кыялга саякат жүргүзөт экенсиң. Кыялда саякатта бул үй бүлөдө ким кандай иштерди кылып атат, келин кандай оор жумуш жасап атабы, үйдөгү бала кандай жумушун теңдештирүү экен да будачы. Анан бул да окуганда биз өзүбүздүн эле үй бүлөбүздү алып аябай кызыктык буга. Анан ушул кыялга саякат, кыялдануудан кийин эле бактылуу дарагы чыгат экен. Бактылуу дарагында баардык үйдөгү жумуштарды теңдештирип, келиндин ишин, баланын ишин, өзүбүздүн ишибизди карап чыкканда мындан бактылуу дарак пайда болот экен. Бактылуу дарак деген баардык мына үйдөгү, үй бүлөдөгү иштерди теңдештирип, үй бүлөдө бири бирине жардам берүү ушунчалык эме ошондой жакшы ыкмалардын негизинде ушул келип чыгат экен. Аябай биз көп нерселерди кыялданабыз да, ошолорго жетиш үчүн биз теңдештиришибиз керек экен ар бирибиздин ишибизди. Мен мисалы келинимдин ишин өтө деле баалап жүрбөптүрмүн да. Ушул кыялга саякат, кыялдануудан кийин келинимдин иши өтө оор экен да. Биз ушу келинимдин ишин бөлүштүрүп, баласын карап, ишине жардам берип көрсө келин көп иш кылат экен. Биз иштен барып эле анын ишин чындап мурун билбей жүргөн экенбиз. Ушул ыкмалардан кийин келиндин ишин аябай биз талкуулап, келиндин ишин жеңилдетип, келиндин иштерин бөлүштүрүп алып, ушундай жакшы
келиниме жардам берип мындай бактылуу болуп жашатабыз десем болот. Айыл башчы Садырбек Жумалиев ушул ыкма аркылуу үй бүлөдөгү зордук-зомбулуктардын алдын алуу боюнча иш жүргүзүп келет. Үй тиричилигинде бирөөлөрдүн ата-энеси жок болот, бирөөлөр инвалидтер болушат. Алар ошол бирөөнүн колунда калып ошол мезгилде ошолордун карамагында калышып ошолорго тийиштүү керектүү жардам берилбей, типтүү жардам берилбей ошол адамдар мукурап калышат. Ошондуктан биз ошолорго түшүндүрүү иштерин жүргүзүп ошолорду бир жакшы тарбия таалим бериш боюнча шартын түшүндүрүп бериш үчүн условия түзүп бериш үчүн ошол максатта биз 10 адамды окутам, мен 10 адам калган 5 адамды окутат, өзүнүн командасынан 5 адам 3 адамды окутат. Ошентип 120 адам зордук зомбулук боюнча ушул маселеден чечүү боюнча иш кылынып атат. Куда халаса чечилип атат ушул маселелер. Галс программасын ийгиликтүү аяктаган бүтүрүүчүлөрдү чемпион деп аташат. Алар жер-жерлерде гендердик теңчилик саясатын жайылтышат. Үй бүлө күтө элек болсом да, үй бүлөгө уже келечектей боло турган үй бүлөмө көз караштарым аябай өзгөрдү. Мындайча айтканда, мен өзүм дагы көз карашымда анча-мынча кемчиликтер болгон экен. Эркек адам эркектин гана немелерин жумуштарын аткарыш үчүн эмес, аялына да жардам берип, аялынын укуктарын да бийигирээк тең укукта болуш керек экендиги жөнүндө окуп үйрөндүк. Катчахан Жороева жогорку билимдүү китепканачы. Мырзаке айылдык китепканада 46 жылдан бери эмгектенет. Ал Бириккен Улуттар Уюмунун аялдар түзүмү уюштурган ГАЛС программасынын чемпиону. Кыргыздын элдеринен да айрыкча Ошто түштүктөрдө биз аталарды урматтап, аталардын эле сөзүнө туура деп, аталардын эле айтканы эң туура ушуларды эле аткарышыбыз керек деп жүрдүк да ушул мага чейин. А ойлонуп көрсөк, эненин дагы, эненин тарбиясындагы бир багытты башка жака бурганга эненин дагы чоң салымы бар экенин түшүндүм. Суташып кыймылдоо муун сөөктөргө пайда деген Катчахан айым 65 жашта. Ал 6 бала, 10 неберенин энеси. Эзелтен келинге коюлган талаптар катуу. Аны өзгөртүүнү Катчахан эже өзүнөн баштаган. Себеби мунун үйдөгү жумушу эсепсиз, баасыз, тынымсыз, чарчоосуз. Биз 8 эле саат иштесек, бул байкуш үйдө 12 саат болсо, 12 саат 24 саатко дебейм, 18 саат эле иш кылаарын түшүндүм ушул келиндин. Онун ичинде баласын багат, баласын карайт, баласын жуунтат, киринтет, кирин жууйт, тамак берет, аны мен эс алат. Акырын аны уктатып коюп кетип чыгып кеткендердин баарын ошондон кийин галстан кийин көңүл бура баштадым. Ошон үчүн бул келиндин түйшүгүн бөлө баштадым. Келиним эшик сыпырыгдан кутулттум, сулап келүүдөн кутулттум, тамак жасап кээде идиш жуугандан кутулттум. Нан жапса тандырга от коюп бере турган болдум. Камыр кыл элек болсо өзүм жасай берчи болдум. Эми келиндер ушундай болот, эми камыр кылайын деп ун ээлеп даярдап койсо баласы ыйлап же баласы булганып алат. Аны тазалаш үчүн баягы турат бир жерде, дагы бирөөсү келип унду чачат. Мен эгер кылышпасам ошондой немеге окуяга туш болмокпуз. А келиним кол бошой баласын караса, мен эчтеке деп эле бул кылат деп эле бирөө менен сүйлөшүп отурсам деле келип камырды кыла берем. Кошуналар отура берсеңиз, үйгө бирөө келип калып ушинтип отуруп чай ичебиз да, ал чай алып келгиче мен тура калып нанды кое коем, тарелкага бирдемени кое коем, отура берем, келин ойлоп кел дейт. Жок, мен келин менен эле кошо иш кыла берем деп. Галстын жакшы нерсеси, мен ушул ойлонбой бул кылат экен дебей ушундай нерседен кутулттум деп ойлойм да. Келиниме катуу жардамчы болуп калдым. Катчахан Жороева жолдошу менен 45 жыл ынтымакта жашап келет. Баардык уул кыздарын үйлөп жайлаштырышкан. Үйдөгү келини жакында 3-үнчү жолу эне болуп төр күнүнө кеткен. Катчахан эже келини менен неберелеринен кабар алганы жөнөдү. Келини Гүлжамал 27 жашта, экономист. Кесиби боюнча азырынча иштеп көрө элек. Туруп туруп алайын, апамдар барда караша турган адам барда. Быйыл Гүлжамалдын үй бүлө күткөнүнө 5 жылдын жүзү болду. Сен ала аласың, жыгыласың, жыгытасың. Апам мурдагы эле боюнча, мурда мен келин болуп түшкөндө кандай болсо ошо боюнча эле дайыма жардам берет мага, балдарыма карайт, үйдө иш кылып жетишпесем өзү деле тамак жасай берет. Мындай сен кыл, мынт айт дебейт, жумшабайт. Кыскасы, өзүң каалаган ишиң менен кылып жүрө бересиң. Кайнене келиндин ортосунда кысым жок, как өзүң
өзің үйіңдегідей жүресің. Келінге болған мамледе жазылбаған мұйзам, ережелері бар. Алардың кевірлері үйбілөнің бекемдесе, кевірлері ажыраштыруға алып келеді. Теңдештіру жолыменен үйбілөді әділетті мамле құруға болады.